nazar minarday. Саламатсыздарбы биздин сүйүктүү апалар, энелер, чоң апалар. Сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен бирге аракеттен кыздар кыймылы чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз сиздерди аябай жакшы көрөбүз. Бул дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды каалайбыз. Саламатсыздарбы, мен Бактыгулова Мадина, бирге аракеттен кыздар кыймылынын вице-лидери. Урматтуу биздин сүйүктүү апалар, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге кааларым чын ден соолук жана узун өмүр. Flagged girls congratulate all mothers from all over the world with Happy International Mother's Day. We wish you all great things that could be in our world. Саламатсыздарбы, мен Эрнисова Салтанат, бирге аракеттин улуттук кыздар кыймылынын мүчөсү болуп, ар бир энени бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бир эненин жүзүнөн күлкү кетпөсүнө жана балдарынын алдында ар дайым күлүп жүрүүсүнө тилектейм. Салам достор, мен Сардарбекова Айзат, бирге аракеттен кыздар кыймылынын мүчөсү болом. Урматтуу чоң энелер, апалар, сиздерди майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге кааларым узун өмүр, чын ден соолук, бакыт жашоо. Майрамыңыздар менен. Энисага кандай мактоо жарашат? Эне сенден ким сыймыкты талашат? Эне менен теңдеше албайт эч бир жан, бардык мактоо сага гана жарашат. Апакем менин таалайым, узун өмүр, чын ден соолук каалаймын. Бак тилеп бизге ар качан.